Салам достор, бүгүн болсо мен Кореядагы эс алуу күнүндөгү кечки көрүнүш, жаштар кандай эс алат, үй бүлөлөр кандай эс алат, ошолорду силерге көргөзөйүн. Анда эмесе мени менен бирге болгула. Кеттикиле. Бүгүн болсо биздин кечки шаардын көрүнүшүн чогуу көргүлө. Элдин баары эс алып, майрамдап жүргөн кези балалуулар өздөрүнчө эс алып атат башка жакта. Бул жакта көбүнчөсүн кыз жигиттер эс алышат, студент балдар, студент кыздар эс алышат. Ушундай өтүп атат 5-күн. Эс алуучу көчөдөн, майрамдачы жаштардын көчөсүндө сөзсүз ушундай фото зоналар бар. Бияка кирсең ар кандай немелер бар, керикталар бар, мынакей шапкалар бар. Жаш кыздар мынтип сүрөткө түшүшөт, башынан кийип алып, моментально чыгарып алышат. Балалар болсо мынакей 4000 экен, немеси рамкасы жок. 5000диги рамкасы менен экен. Моментально момундай кылып чыгарып алышат сүрөттөрдү. Ол эми рамкалар 5000 окшойт. Бул жака сүрөткө кирип түшүшөт. Ар кандай шапкаларды кийип, антип, карта менен бул жерден төлөшүп, бул жактан сүрөт чыгып калат. Аябай кызыктуу. Формалардын кандай гана түрү жок, бардык түрү. Мындай өзүң телефон менен түшчү фото зоналар дагы бар. Мынакей жаштык деген кандай сонун. Анан кыргыздардан айырмаланганы булар болсо бир күндө кыргыздар бир ресторанда же бир кафе барда эле майрамдап чыгып кетип, аягында караоке барсак бардык, барбасак бир жерден эле бүтөт го көбүнчө учурда. Азыр болсо кандай экен билбейм, 10 жыл мурун ошондой болчу. Кореяда болсо бир күндө 10 чакты заведенияга кирип чыгып бүтүшү мүмкүн. Биринчи ужинга обычный ресторанга барып тамак ичишип, андан кийин барга кирип, бардан кийин караокеге кирип, караокеден кийин клубка барышат. Анан акыркысын, эң акыркысын булар болсо ысык сорпоччу жакка барат, же болбосо круглосуточный магазиндерге кирип, сок, же болбосо мороженый таңкы 6-ларда, же болбосо рамен менен ичип алып, анан үйлөрүнө тарашат. Көбүнчө учурда корейстер 6-га дери, кечки 6-лардан баштап эртеменки 6-га дери салышат. Орустарды айтканда эле булар водка көп ичет деп ушундай түшүнөт, но на самом деле корейстер аябай эле көп ичет деп ойлойм арак жагына. Айрыкча жаштар ким канча көп ичет, мен мас болбойм деп аябай мактанып, аябай ичишет. Тамак ашына да аябай көңүл бөлүшөт. Биздин Кыргызстанда интерияны карайбыз, музыканы карайбыз го, булар тамагына да аябай, закускага аябай көңүл бөлүшөт. Закускасы даамдуу болсо, анан ошол заведенияга барып майрамдашат. Эң жакшы жери бул бир көчөнүн ичинде бардыгы бар. Кааласаң кофейня бар, кааласаң бар бар, кааласаң караоке бар, кааласаң массаж дагы бар бул жерде. Ушул эле тегеректе, ушул эле көчөдө бардык нерсе бар. Байкасаңар, биякта дагы көз ачык, гадалка, өңдүү дагы бар. Негизи бул майрамдачы көчөлөрдө ушул көчөдөн мындай алыс баспай эле бардык нерсени таап алсаң болот. Жана сүрөткө түшүп, антиментешип, анын баары бүткөндөн кийин бул жака круглосуточный магазин бар, 24 сааттык. Бул жака келип мороженое жешет, ар кандай сок ичишет. Анан бул магазинде эс алып жүргөндө бүт керектүү нерсе бар. Чиркей чакканда кытышпаган нерсе бар. Чиркей чактырбаш үчүн сепкен спрейлер бар. Гигиена каттары, алкоголь. Анан ичимдик ичкенден кийин башың оорубагандай специальный немелер бар. Напитоктор бар. Эртең менен туруп, ошону ичсең башың оорубай калат деп айтышат. Анан ошондойду ичишет, анан жол болсо бияктан сок алып ичишет. Мен болсо элди турап сок алып ичип коеюн. Мен бул сокты алып ичем. Мындай сокты алып
Сразу бияқта неме стаканы бұл жерде көт менен. Аяғында бұлар таттуу менен бүтүрүшөт. Ачууну таттуу менен бүтүрүшөт. Ар кандай оюнчуктар бар. Негизи бұлар аябай бала кыял болушат. 이거 지금 마실 거예요? 네. 현금 괜찮죠? 2,300원. Өзүңөр бергенде мына Кореяда акчаны жерге эсептеп санап бербейт, мынтип эле уштап берип коет. Мен башында ошо аябай кызык болуп берчүмүн. Анда эмесе мен согумду алдым. Бул жака келсеңер уже спокойный тамак ичкен жер, ар кандай кофейнялар, оюн-зоктор. Мынаки көчө тамактар да сатылып атат биякта. Очерет, каякта дамды болсо, ошол жакта очерет. Анан ар бир жерде мындай оюн-зоктор. Эмне гана жок бул жерде. Мына жакта караоке. Чынында укмуштуу нерселер бар. Бияка акчаны салып, монетага алып баштырып алат. Билинбей эле толтур акча расходдолунат бул жерде. Мынакей бул жакта кандай гана оюн-зооктор жок. Кааласаңар чоң кыз жигиттерди ойноп атышат, кааласаңар балдарды ойноп атышат, кааласаңар биз да ойноп атабыз. Анын ичинде мен дагы бар. Бул жерде кичике балдардан баштап кыз жигиттер, чоңдорго, бардык кишилерге лайыктуу оюн-зооктор бар. Ага. Это будем играться. Давай. Все, поехали. Прости. Ошентип бул жактан биз баш аягы 20 миң расходдодук, 2 оюнчук утуп баратабыз. Экинчи оюн-зоокко келдик. Бийлегич. Биякта акчаны майдалап берип атат. Бияка 10 миңди салсаң, миңдик мындай акчаны салсаң, монетага майдалап берип атат. Соктучу алып, биздин райондо паркка чыктык. Кичинекей бала менен бияка дорожканы салып алып, отуруп пиводан ичип жыргап отурушат. Баласы бар экен колунда. Негизи корейцтер пиво, алкоголь дегенге как-то балдар менен кыздары чогуу отуруп иче беришет. Это нормально считается, да, чогуу эле ичкендечи. Наоборот, деги балдарын өзүбүз үйрөтөбүз деп. Биринчи ичип мас болуп, бирдеме болбош үчүн балдарына өздөрү үйрөтүшөт. Ошол себептен атасы менен алкоголь ичип баштаган, для них мындай нормативдүү эле түшүнүктүү айтсам болот. Ушул паркка күндө эле келем, бирок ушул нерсени байкаптырмын. Видео тартканга байланыштуу көңүл бөлөт экенсиң. Лазерден чыккан жалтырак экен.
парктын ылдый жагы жалаң балдар болсо, өйдө жагы жалаң күчүктөр. Бул бир райондун кошуналары чыгып алып, күчүктөр бар кошуналар сүйлөшүп, Кореяда да ушундай. Күчүктөрдүн ойнотушуп, ар кандай дрессировать этишип, күчүктөрүн гулять эттирип, пеш алдыртып, чейилдеттирип чыгышат. Бул жок болсо парктын эле чекеси, ушу жилой районда.